En yakışı miste, buna bizde düştüktü. Tozkurata Tokoy Çarbası'nın kara miste Tokoy bölümünde. Büyük kızılı yakışı olup kaldı. Bu kır kızılı anlaydı ile miste bol konamız. G bir yıldarı şunda yakışı bir miste bol oturan yıl bol kalatken. Orta çizip minin bir hektardan 50 kıla, 20 kıla arkanda alıştaydı. Yılda arkanda kıyla Tokoy'a bolgun mamile dağı. Yakışırdı desek olurdu. Rahmat! Şunçalık Allah Teala dekeri rızkını berip koyguna gel, yeli yüzge. Buna şu yerleri serip gelip, içine olsa da o şu yeli yüzün gereğini cerap buna. Koçkarata Tokoy Çarbası'nın jalpı Tokoy baskan ayantı 40.176 hektar olsa, onun içinden Miste Tokoy 11.978 hektar Miste Tokoy ayantını tüzüp. Azır kuçurda 6.659 hektar Miste Tokoy ayantı şu 4 Tokoy Çarbası icarağa verilgen. Emi bu Miste Tokoy negizinden bu 30 gradus ısıkta özü jakşı sezette. Oşun üçün bul tüstük zonasında jaygaşkanda oşo Кыргызстанда. Бүгүнкү жылы жакшы жылдардан келип, мына мисте жерибүттү, мисте жаңгак дегендер менен Токой чарбанын кызматкерлери башчылары менен биргеликте арендага берилип, ошол аренда менен Токой бөлүмүнүн дагы бюджети былтыркы жылга караганда быйыл жакшырды десек болот. Эки Токой bölümü, Tokoy Çarbası bölümü var. Birisi Tozkolata Tokoy Çarbası, ikincisi de Koçkolata Tokoy Çarbası. Yılda karaganda kıyla Tokoy'a bolgun mamile dağı jakşırdı desek bolodu. Bizde negizinden bu iki Tokoy Çarbada miste, şu badam degen egindir, köp yıldıklar egindir göğe gelgen. Oşol menle birge Tokoy Çarbanın kızmatkerleri, oşol Tokoy çarbanın mistesi, miste badam, ana uşunda ile jaŋak köçöt törmenin de kamful kulu. Oşulardın ayantında göğütü boyunca iş alıp barıp atat, mana jer jerlerde Tokoy çarbalar oşo jakşı özlörünü köçöt törüne egişip oşo jergilikti el menen uwaktulu arendatorlar menen birgelikte bir ele oşo jiyimterinin sıtkarıda jıl sayın ularga planın negizinde köçöt östürüp жерлердин баягы көчөт өстүрүүнүн аянтындагы көбөйтүп атышат да. Азыр эми мурунку жылдарга караганда быйылкы жылы биздин элибиздин дагы Токойго болгон мамилеси кыйла өзгөрдү десек болот да, жакшырды десек болот. Эми бул мисте Токой ошо ысыкты сүйгөндүгүнө байланыштуу тамыры дагы аябай терең кетет да, 10 метрден ылый кетет. Качан сууга ным жер таппайынча булар кете берет тамыр. Ошон үчүн өтө тамыр ылый терең жайгашкан. Эми жашоосу 500 жылдан ары жашайт да, көп жашайт бул мисте Токой. Мына акыркы жылдары биз элдердин өздөрүнө дарылагыла мала куртуна каршы, листовертке каршы деп агитация иштерин жүргүзүп атабыз. Өз күчүбүз менен Токой чарбасынын акчасын кетирбестен дарылап атабыз. Элдин дагы аң сезими мурдага караганда өзгөрдү. Себеби ошол убагында дарылап, убагында мала куртун терип, курт кумурскадан, курттардан сактоону колго алса, түшүм жакшы болорун билип калышты. Көкташ Токой бөлүмүндө 3551 гектар мисте Токою бар. Анын 2.5 000 гектар жери бөлүнүп берилди. Элдер мурдагыдай жөнөлө барып тере бербестен ижарага алып, өздөрү карап, өздөрү терип мамлекетке ижара акыны, жер салыгын төлөп атышат бүгүнкү күндө. Мен бала кезде терчимин мистеничи.
Айыл деле чоңоюп, айыл деле өскөн кызмын өзү мисте терип эле чоңойгонбуз. Андан кийин шаарга турмушка чыккандан бери 25 жыл болду. Ошондон бери мисте терилектин. Кыйынчылыгы деле жок экен. Азыр күн салкындап калган убак. Өткөндө ысык күндөрдө да терип атышты го элдер. Биз ал убакта иштеп жүргөндө кол тийбет. Азыр эми отпускада үчүн кичине терип, айылдап келейли деп айылдап келип анан тергенчип кеттик бияка. Мына жерде ошо тайежемдин короосу бар, мал багышат. Мына жакын эле жерде о, накыртте көрүнүп турат го. Анан бияка да чыгып келейли деп чыктык эле. Жакшы мистелер мына о, мистенин үстүн тартсаңар ошол боюнча эле кала берген. Терилбей эле. Азыр бышкан малы да, өткөндөрдө мындан бир ай мурун элдер терип ачкан, анда мындай көкмөк болгондо деле терип апарып тегирменге тартышып анан ошентип эле эми быйыл элдин ырыскысына укмуш эле болуптур мисте. Жылда мындай болбойчу эле мистелер болбой калыптыр дешип сүйлөшүп калышчу эле да элдер. Быйыл жаз жаанчыл болду го, аябай эле жаанчыл болду го. Жаз кечирээк келди бизге, жайы мынагы ысык жазга маал мына апрель майларда жамгыр жаап эле туруп алды го. Ошондой болсо эсли жаз жаанчыл болсо мисте жакшы болот деген эмелерди угуп калдык да. Эми бул калган мистеден ушунча терип атабыз. А мисте убагында келсе эки каптан терип барып атышты. Мен инилерим үйдөгүлөр терип атышты, айылда жашашып атабар. Түшүмү болуш үчүн мына жазгы эрте жаздагы мына март апрель майдагы замырзка жамгыр жаап суук болгондо ошондо мына үшүк алып коет, ошондон болбой калат биринчиси. Экинчиси мына ошо жана зыяндуу курт кумурскалар көбөйүп кеткенде баарын жалбыраган жеп салат. А белки эми түйүлгөн мисте ошо өзүнүн эмесине жете албай ошо куурап өспөй калат да. Ушу эки нерсе ошо мисте токоюнун ушу урожай түшүмдүүлүгүнө өтө чоң таасирин тийгизет да. Жазгы мына эми суук, андан кийинки мына ушу жана зыяндуу курт кумурскалардын жегени. Анан бул айтып атпаймынбы, 30 градус ысыкта аябай өзүн жакшы сезет. Эгер 30 градустан жогору болуп 35, 38, 40га чыгып кетсе анда мунун жанагы мистени ошо түшүмдүүлүгүнүн жанагындай болуп деп коет, ичи эме болуп калат да, бош болуп толбой калат. Ошол жагын дагы эске алышыбыз керек да. Ошондуктан 30 градус ысык болуп анан аба ырайы жакшы болсо мистени ушу түшүмдүүлүгү болот да. Орточо эсеп менен 1 гектардан 50 кило 20 кило ар кандай алышты элдер. Кээ бир болотто такыр болбой калган жерлер деле болду, түшүнбөй элебей. Бул эми ошо погодадан аба ырайынан катуу таасир берет да. Анан акыркы жылдары мисте дарагынын зыянкечтери өтө көбөйүп кетти. Мамлекет тарабынан акча бөлүнбөйт бүгүнкү күндө. Союздун убагында вертолет менен келип обробка кайра дарылап кетчеле. Бүгүнкү күндө союз жоголгондон бери бир дагы жолу авиа обработка болгон жок. Акыркы убакта Мокен районунда, Аксы районунда чегиртке пайда болгондо вертолеттор, самолеттор келип эле дарылап коюп атышат. Бизде дарагын деле дарыласа канча миллиондогон сом мамлекетке, элге пайда болмок. Токой чарбаны өнүктүрүү үчүн бизге эң негизинен мамлекет тарабынан дарылоо ооруларына каршы күрөшүү колго алынса, кайрадан дарыланып көңүл бурулса, албетте түшүм жакшы болуп эл өтө чоң жардам болмок. Жалбырагы өтө жакшы көрүм болуп эсептелет да. Ошондуктан непарашел капрят малак курт дегенибиз мисте дарагын жалбырагы менен ошо неме тамактанат да. Ушу тоскоол ата, коч карата, каралма лесхоздорунда жылына 5000 ашык гектарды ошо жабыркалап турат да ушул курттан. Бул курт аябай тез өрчүбөнүйт, ошондуктан муну жок кылыш өтө кыйын болуп эсептелет. Бир эле эмеден жумурткадан 350-ден 600 чейин гусеница чыгат да. Даже 90% эффект болуп 10% калса кийинки жылга уже өнүп өтүшүнө ушундай кайра эле жакшы шарт түзүлөт да. Ошондуктан муну жоготуш өтө кыйын болуп атат. Бизге келгенге чейинки турут аябай оор. Эми бул природада болуп калат, бирок аны терип алыш ысыктын күнүндө суусу жок, какыраган адырда элдер да кыйналат терип. Эми ошону бир муну келген сенаны бааны бир мамлекет тарабынанбы же бир неме тарабынанбы бир ушу кичине дыйкандарга көтөрүп берсе минималный ушу даамдык мистени 250 чыгарып берсе ошондо элдин маанайы эми кичине жакшы болот эле да. Бир көтөрүп иришет, бир түшүрүп иришет, муну бир мындай регулировать этип бир сенаны кармаган бизде неме жок.
мистени мына токой чарбасы менен ошол өз убагында дарылап, арендаторлор менен ошол карап, мына түшүмдү жыйналып атат. Сиз айтмакчы, сатуу маселеси ушу жолго коюу алдын ушу иш чарасын иштешибиз керек болот. Себеби ошол арендаторлор мистени терип, жыйнап, аны тиги даярдап сатууга келгенде şu kolma kolu ötü bir turuktuğu bir eksportko misal için. Eksportko satuğa, işte bir başka bir cakşı bağda satuğa bir hareket kılı tavır da mı da çaytkan da? Allah Teala bu yıl kıcılığı şu kenemsiz misteni bizim Kırgız el yüzge belgeneken rızkı dep. Buna şu yelleri üst terip gelip, içine olsa dağı şu yeli bizim gereğini carap buna болгон экен базарда мына алып атабыз, сатып атабыз. Канчадан алып атасыздар? Эми 200'den 300'ге чейин. Мистелерде 200'den 300'ге чейин дандык дегендерде 230'га чейин алып саттабыз 1-2 сом коюп. Şu бала чака багабыз деп. Тиричилик үчүн Жалалабадка, түрктөргө тапшырабыз. Анан таза мистелерди эки жактан Россияга, Казакстанга, Өзбекстанга экспорт кылып айдап атабыз ушундай кылып. Жөнөтүп атабыз. Бүйүлкү жылы жакшы болуп калды. Былтыркы жылы андай деле мисте болгон эмес. Кээ бир жылдары ушундай жакшы бир мисте боло турган жыл болуп калат экен. Быйылкы жылы мына Өзбекстандан, башка жактардан келип алып атат. Эми баягы жерги бардык бааны базар баасы чечет экен да, базар баасын. Эми ал келгендер эми мындай жеке ишкерлер азыраак-азыраак тонна алып алабыз дегендер келип атышат. Алар эми ошол базар баасын эле алып ошого карап иш кылып атат. Эми биз мындай Караганда келечекке ошол бул дагы мисенин дагы сапатын оңдоого аракет кылышыбыз керек да. Эгерде сапаты жакшы боло турган болсо, биз ошол чет жактан келе турган экспортко жөнөтө турган, экспортко ала тургандар менен ошого ылайык биз мисенин сапатын да карашыбыз керек болот да. Андан ошол эле бирге менен бизге ошол мистеге келген кардалдардагы азырынча мындай жакшы жолго коюла элек да сатып алуучулар. Жана майлуулугу боюнча, ичинде витаминдер боюнча биздин жана Кыргызстандын мистеси башка мамлекеттин мистелеринен жогору турат да, бир нече витаминге ээ, ошондой эле май дагы жогору турат. Ошондуктан ошол себептен өзүңүздөр деле билсеңиз керек, биздин ушул местный деп коебуз, жергиликтүү мистенин эмеси баасы да жогору турат, сапаты да жогору. Эң жакшы мисте мына бизде түштүктө Тоскур Ата токой чарбасынын кара мисте токой бөлүмүндө өсөт. Ошо кара мистеде аябай эмеси жагынан дагы, көлөмү дагы жагынан да чоң, эң чоң мисте болуп эсептелет. Ичиндеги жанагы мистенин майлуулугу да өтө жогору да. Ошол башка мировой рынокто ушу биздин мистелер ушу мен ойлойм ушу жогору турат да башка мистелерге караганда. Сапаты жагынан дагы, дарылы жагынан дагы, витаминдердин көпчүлүгү дагы. Нокен районунда азырынча бадамды мистени кайра иштеткен сектор жок. Мен быйыл уктум базар болгон ачылып турган. Жалалабад шаарында бар, Сузак районунда бар. Негедир кандай себептен Нокен районунда бадамды мистени кайра иштеткен сектор ачыла элек. Кайра иштеткенде элдин козгоосу жогорулайт. Себеби кайра иштеткенден кийин бадамдын баасы көтөрүлөт. Бүгүнкү күндө мына ала турган жер жок, чалдын Жалалабад калып барып бирөө саткысы келбейт, базарга саткысы келбейт. Ошон үчүн баасы арзан болуп атат. Өзүбүздө кайра иштетүү сектор курулуп калса, бадамдын баасы кымбаттайт эле. Иштердин баасы дагы ушул жерден чагылып алыскы өлкөлөргө, кошуна өлкөлөргө кете турган болсо, сөзсүз кымбаттайт. Биздин өзүбүздүн Кыргызстандагы жердин түбүндө эмес, мына даяр нерсе, продукцияны, мына даяр продукцияны. Эмне себептен биздин кыргыз элибиз ушуну өздөрү даярдап, түркү жок өздөрү дүйнөгө экспорт кыла албайбыз? Мына асалыбыз бар, жаңгагыбыз бар, алмабыз бар, мистебиз бар. Бизге жердин түбүндө кен байлыкты эмне керек? Өзүбүздө кен байлык жердин бетине кайнап атат. Ушуну мамлекет бир стабилдештирип, мындай бир элди кызыктырып ушуну бир. Мына Кочкор Ата. Кыргызстан боюнча мистенин эң торговый центри Кочкор Ата. Ушул жерде келип, ушуну бир чакан мини заводдорун ачып, өздөрү тазалап, өздөрү экспорт кылса болот. Анан эми муну келтирип түрктөр келет да посредник болуп турушат. Алар каалаган ценасын коюп алып алышат. Кааласа түшүрүлөт, кааласа көтөрүлөт.
Азыр мунун даарын тазалай турган Кытайда. А ушунун эмеси бар. Станого. Ал станого эң арзаны 66 000 доллар турат экен. Анан лазер менен тазалай турган ороке 107 000 доллар турат. Мына ушуну о бизде деле кудай ургандай байлар бар. Ушу Кочкаратага, Ленский, Нокенге, базар курганга ушундай нерселерди ачып, мына жаңакты өзүңөр көрүп атасыңар. Түрктөр келет, алат, дүйнөгө экспорттойт. Мистени келет, алат, дүйнөгө экспорттойт. Тияктагы өрүктү, кар өрүктү, өрүктүн кактарын алат, дүйнөгө экспорттойт. Эмне себептен биздин мамлекет ушуну кылтыр, өзүнүн мамлекетин көрсөтүүдө казынасына акча түшүрбөйт деп, бияктан заманаң зар болот да. Бул мисте жаңактагы мисте дагы жылда мөмө бере бербейт да. Мисте мисалы үчүн биз билгенде 5-6 жылдан бери быйылкыдай болгон эми болот. Быйылкы жылы бир кудай бер болуп калды. Мисалы үчүн бул мистени мынадыр арендаторлор терип ал жактан баягы сыртын тазалатып кургатып алып келет. Аны бир ишкер ошол мистени чагып бир экспорттоюн деп ичинде данын же башкача айтканда бул башкача кылып бир упаковка кылып экспортко айдайын десе ошону иштете турган станок мисалы да станок бул биздин бун башка четтен алып келе турган станок кымбат баада болот да аны алып келип алып ишкер быйыл алып келди дейли алып келип туруп быйылкы жылым кичине болуп калды мына болуп калды а быйылдан кийин болобу болбой келерки кийинки жылдары миште болбосо тиги ишкер алып келген станогуну күйөт да ошонун эсебинен бул жолго коюлбай атат да. Башкасын адамдарыныкини көрөбүз да, мисалы. Негизи башка адамдардыкын дагы тазалайбыз. Ар кимдики бар. Алардыкын акысын алып тазалап беребиз. Башкасын адамдарыныкинде көрөбүз да биз. Я азыр фыстыгын шейине көрө да, рандыманына көрө. Сатып алганда кургатылганына карата алабыз. 100 сом, 110 сом. Данеги 200-210 сомун тегерегинде. 10 кг фыстык чаксак 10 kg misli çaksak, 3-3,5 kg mağız çağırdı. Al içindeki maylılığından köz karandı. Boş bolsa 3 kg ile bolup kaladı. Emi al sezon canı gana baştalıp jatkandıktan dağile tak emez. Hazırınca kardarlar çıgale. Bu yerden çıgat buyurusa. Barabara Kazakistan, Rusya, Türkiye'ye kaysıl jaktarga buyurtma bolsa jönet övürüz. Bu yerde satıladı. Rusya yönetemiz, Kazakistan'a, Türkiye'ye. Hangi doğru gelse o yere yönetemiz. Bu birinci buradan ilk geldiğinde burada elenedi. Buradan soğuk aparatı ki çakan aparatlara dökülerdi. Bu aparattan çıkan o yaka dök bak. Oradan çıkanı da bu çakadı bak. Bundan mangız çıkadı. Mangız da boşa aden ladenler çakadı. Buradan çıkanı bu yaka sağlamız. Buraya dara koy. Koydun mu? Ondan çıkandan ki bu şamala salamız da şamal bunun mangızını adenle bak o yaka gel mangızı adenle şey adenle saladı gel. Bu şamala bu şamal poçağını bu yere saladı bak burada poçak sadece poçak bunda fıstığı yok. Poçağını adenle koydu mangızı bu yaka geledi. Gördün mü? Bu birinci sortu bu da ikinci sortu aynı. Mangızı bu yaka geledi bak mangız bu yakta çıkardı. Poçağı bu yakta poçağı bu yaka verir bak bu poçak. O mangız. Şamal ayrıdı da poçağını bu yaka verirdi, mangızı bu yaka verirdi. Bundan çıkanı ayarlara verip tazeleştirelim. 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 Bundan ki stola giderdi. Ya adama bağlı. Adam küp olsa mesela 10 tane adam olsa 20 kilo yapsa 200 kilo çıkardı. Da. 200 kilo, 250 kilo çıkardı günde. Hazır pakta sezonu da adamlar tarlada işliyor. Bunun için adam az hazır. İşleyen adamlar yok hazır. Ya bir aydan ki küp adamlar küpaydı da 20 kişi 30 kişi 40 kişi buladı. Ya bilmiyorum hazır bu yer fıstık küp. Ötken yer Kırgızistan'da hiç olmadı. Fıstık tüketse mangız bolsa mangız tazeledi adamlar. Biz bu yer özümüz 15-20 ton aldık da. Hazır uje algan. He algenimiz. Ama biz başka adamlar algen küp biz onlar için çakıp veriyoruz da. Çakıp özlerine veriyoruz. Onlar sıklatları var. Özlerinin sıklatına tazele yaptı onlar. Aa, bu da
Hazır bilmiyorum, kalent yok, hazır kalent olsa doğru gelse alalımız. Dandık degen tuyuk misteni, bunu çakıp danını alıp ona eksportta ettiler. 3 kilogram, 4 kilogramdan 1 kilogram dan düşer. Anan o şartı eksportta oyn. Anan emi, bunun da 70-80% oz açıklar Özbekistan'a gider, Kazakistan'a gider, Rusya'a gider. Anan Özbekistan'a girgendeki bunun da bol kalan bolsa, alar kişine bizge karaganda men etke sirak kalk bulat, onlarda kolda çağı açıp, ana kazanga kuğurup satar. Buna rahmat, şunçalık Allah Tala dekeri rızkını berip oğun eken, 50 yüzge. Bir günde şu 15-20 tonla miste giret, 15-20 tonla miste eksport bol uzattı, iki caka. En jakşı miste, buna bizde düştüktü, Tozkurata Tokoy çarbasını kara miste Tokoy bölümünde. Büyülkü yılı jakşı olup kaldı. Bültürkü yılı anday dele miste bol kınamız. Ge bir jıldarı şunda jakşı bir miste bol oturgan jıl bol kalatken. Orta çizep minen bir gektardan 50 kıla, 20 kıla arganday alıştaydı. Jılda arganda kıyla Tokoy'a bolgun mamile dağı jakşırdı desek boladı. Rahmat! Şunçalık Allah Tala dekeri rızkını berip oğun eken, 50 yüzge. Buna şu yelderi terip gelip, içine olsa dağı o şu 50 yüzün gereğini cerap buna